Ассалому алейкум. Мынакей, Атбашинский канал. Суу азайды. Суу кайда? Суу кое турган помидорлор эми бышып атат, малиналар бышып атат, суу жок. А бул жакта суу мурап дагы күнүгө 500 сомдон, бир суткасыга 500 сомдон эме кылат да, сууну берет. 50 литр сууну 500 сомдон берет, сатат. Анан биз бир жумада бир күн суу алабыз или там 5 күндө бир күн суу алабыз. А тиги беделер бир жума, 10 күн алып эме кылат да. Анан ошо ким баягы көбүрөөк суу алса, ошолорго биринчи берип салат да. По идее, өзү биринчи баягы овощной сферага, картошка, помидор, арбуздарга биринчи суу берип, анан жүгөрү менен бедеге берип, анан очередь деген кылбайт да. Очередь сен 2 күн, сен 2 күн дебейт. Тиги бүткү чейин 10 күн бир адамга берип коет. Биякта биздин.